Ислам алымдарынын бири айтат: кайсы үйдө түн ичинде тахажжуд намаз окулса, анда ал үйдө бир нур пайда болот. Ал нурду периштелер көрөт. Биз асмандагы жылдыздардын нурун көрүү үчүн караган сыяктуу, периштелер да намаз окулган үйдөгү жарыкты көрүү үчүн жерди карашат. Андан да таң калыштуусу, күн сайын сенин үйүңдө жарык нурду көрүп турган периште күндөрүн биринде ошол нурду көрбөй калса, сен жөнүндө сурайт. Анткени ал сенин үйүңдөн дайыма жаркырап чыгып турган нурду ошол түнү көрбөй калган болот. Ал периштеге сенин ооруп калгандыгың же бир мүшкүл ишке кабылгандыгың тууралуу кабар жеткирилет. Сенин кабарыңды уккан периште дароо сага шифа тилеп, мүшкүлдүгүңдү жеңил болуусун сурап, муктаждыгыңа жараша дуа кылат. Анткени ал үйүңдөгү намаздын себебинен жаркырап турган нурду кайра көргүсү келет. Аягында айтарым, бул сөздөрдү уккандан кийин рахмат деп ыраазычылык билдирип койбо. Башкаларга да жеткир. Алар да пайдалансын.